Assalamu алейкум достор. Доктор Аманбаев YouTube каналына хош келипсиздер. Эгерде башка видеого өтүп кетиш ниетинде жете элек болсоңуздар, мен суранып кетем, акырына чейин көрүп коюңуздар. Анткени сиздер үчүн сааттар бою пайдалуу болгон маалыматтарды чогултканы аракет кылдым. Жана сиздерге бүгүн холестерин тууралуу айтып берүүнү туура көрдүм. Анткени бул биз көп айтып жүргөн же болбосо элдин аң сезимине көбүрөөк сиңип калган жомоктордун бирөөсү деп айтсам болот. Анткени жомокто терс каарман бар, оң каарман бар. Ал эми холестерин өзүңүздөр жакшы билгендей терс каарман, адаттагыдай эле ден соолуктун душманы. Эмнеге десеңиз, ал болсо кан тамырды тосуп калат дагы, адамды оорутат же болбосо өлүмгө чейин алып барат. Ушундай жомок эл арасында акыркы 20 жыл деп айтайын, ушунча убакыттан бери жайылып жүрөт. Бирок ал тууралуу так маалыматтар көп айтыла бербейт. Демек, холестерин ооба, ал чындыгында эле май. Жана ал бир гана май эмес, бир канча майлардын жыйындысы. Тагыраак айта турган болсом, организмде ар кандай өзгөчөлүккө ээ болгон майлар бар. Мисалы, липопротеид низкой плотности, липопротеид высокой плотности, триглицериды деген майлар бар. Алардын ар биринин өзүнчө өзгөчөлүктөрү бар. Мен азыр сиздерге ошол липопротеид высокой плотности, низкой плотности деген эки түрдүү май тууралуу айта кетсем. Экөөсү тең канда ар дайым бар болот жана нормасы бар. Нормадан ашык болсо дагы, аз болсо дагы зыяндуу. Демек, ушул эки май холестеринге терс көз карашка жеткирүүнүн негизги себеби деп айтсам болот. Анткени балким бир ошол майлар тууралуу жакшы билген адам бир жолу айтып койгондур, ошону жомок кылып башка бирөөлөр азырга чейин айтып жүрөр. Липопротеид высокой плотности деген май бул чындыгында биз үчүн, биздин организмибиз үчүн өтө пайдалуу болгон май болуп эсептелинет жана ал биздин кан тамырларыбызды тескерисинче коргойт. Ал эми низкий плотности деген май болсо, ал негизи өлчөмү азыраак болгону жакшы. Тагыраагы 3төн аз болуш керек. Негизи холестериндин өлчөмү бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун ошол берген өлчөмү деп айтсам болот, 5,2 миллимоль на литр. Ушундан аз өлчөмдө болуш керек. Ошондо гана коопсуз деп эсептелинет. Ал эми ошонун ичинен низкий плотности 3төн аз болуш керек. Ал эми высокой плотности болсо бирден көп болуш керек. Ушул эки көрсөткүчтү ар дайым эгер анализ тапшырып калсаңыз, байкап койгонго аракет кылыңыз. Ушул эки көрсөткүч сиздин организмиңизде олуттуу зыянга жакындадыбы же болбосо баары жайындабы, ушундан билип койсоңуз дагы болот. Демек, ушундай өзгөчөлүккө ээ болгон майлар бар. Экөөсүнүн тең өзүнүн кызматы бар, экөөсү тең пайдалуу дагы болот, эгерде нормадан ашча болсо зыяндуу болот. Эми эмне себептен ошол майлар кан тамырларды тосуп калат? Ушул тууралуу айтып кетсем, эгерде адам аз кыймылдай турган болсо, же болбосо акылы менен иш кылышына туура келип, көбүнчө олтуруп иштеп, кыймылы аз жашоону кечире турган болсо, ушундай шартта анын кан тамырлары өтө бошоң, мындайча айтканда, өтө алсыз болуп калат дагы, жүрөк дагы анча күчтүү болбой калат. Ушунун натыйжасында кан тамырлар ичкерип дагы кетет. Ошондо ошол майлар ичкерип кеткен жерге келип,
ал жерди тосуп же болбосо калыңдатып коргогону аракет кылат. Бирок адам ошол аз кыймылдуу жашоосун өзгөртпөй жүрө бергенден улам май ошол тосулган жерге кайра үстүнө дагы келип кошулат, андан нары дагы кошулат. Элестетип көрүңүз, турбанын бир жеринде кичинекей тосук пайда болуп калса же болбосо жарака пайда болуп туруп ошол жерге шагалдар, таштар келип топтоло турган болсо, жана ал бара бара үйүлүп көтөрүлүп олтуруп турбаны тосуп дагы калышы мүмкүн акыры. Ошол сыяктуу эле кан тамырдагы атеросклеротический бляшка деп коет. Кан тамыр тосулуп, кан өтпөй калган учурга чейин жетет. Жана бул учурда керектүү азыктар ошол клеткаларга жетпей калып, адамды олуттуу зыянга учуратып, жада калса өлүмгө чейин жеткириши мүмкүн. Инсульт, инфаркт ушул кооптуу көрсөткүчтөрдүн мисалы катары көрсөтсөк болот. Демек, байкаганыңыздардай, ошол майлардын пайда болуу себеби бул эч кандай биз майды көп жегенибизден же болбосо дагы ушул сыяктуу себептерден эмес, бунун негизги себеби аз кыймылдуу экендигибизден эле. Эгерде ошол нерсени эле туура жолго сала турган болсок, атеросклероздук бляшкалар пайда болуу мүмкүнчүлүгү азаят. Неге дегенде, азаят дегенин себеби бизде канчалаган кан тамырлар бар, баары бир кайсы бир жерде, балким биз азыр билбейбиз, процесс башталып калгандыр. Аны жоюп жиберүү ушунчалык кыйын. Бирок аны андан ары өөрчүп кетишинин алдын алсак болот. Ал үчүн албетте көп кыймылдаш керек экендиги сизге белгилүү эле болуп калды. Эгерде сиз олтуруп иштешиңизге туура келсе дагы, аз убакыт болсо дагы мүмкүн болушунча күн сайын басканы, чуркаганы, физкультура менен машыкканы аракет кылсаңыз өтө сонун болот. Ошол биздеги пайда болгон майлардын 70% организмдин өзүндө пайда болот, ал эми 30% гана сырттан келет. Демек, сырттан келген майлар биз үчүн өтө кооптуу эмес, бирок сырттан келген майлардын кайсы бирин кайра пайдалана бере турган болсок, дагы ал өзүнүн терс таасирин тийгизип коюшу мүмкүн. Ошондуктан сырттан келген майларды дагы бир аз бөлүштүрүп же болбосо тактап алган абдан жакшы болот. Бул тууралуу атайын видео чыгарам, бирок үстүртөн айтып коеюн. Мүмкүн болушунча өсүмдүк майларын колдонгонго аракет кылыш керек. Жаныбарлардын этин гана жеп, майын колдонбосок абдан жакшы болот. Ал эми өсүмдүк майларынын ичинен дагы баардыгы биз үчүн пайдалуу боло бербейт. Алар дагы зыяндуу болушу мүмкүн. Ошолорду дагы такташтырып коюу керек. Дакталбаган деп айтылат. Дакталбаган ошол майларды колдонсок, илгери мындан 30-40 жыл илгери айылдарда кара түстөгү майды колдончу элек. Ошол майлар зыяны азыраак десем болот. Ал эми азыркы учурда колдонуп жүргөн майлардын, айрыкча семичкенин майларынын көпчүлүгү олуттуу зыянга учуратуу касиетине ээ. Ошондуктан аларды мүмкүн болушунча азыраак колдонгон жакшы. Ошондо атеросклероздун алдын алган болосуз. Ушул темага дагы кошумча кыла турган болсом, эгер сиздин жашыңыз 20дан өткөн болсо, 30 жашка чейин, балким 3 жылда бир жолу болсо дагы холестеринге анализ тапшырып койсоңуз абдан жакшы болот. Ошол сиздеги майдын өлчөмү кандай экендигин билиш үчүн.
сөзсүз түрдө эле семиз адам, салмагы көп адам тапшырыш шарт эмес. Анткени атеросклероз арык адамдарда деле пайда боло берет. Эгерде сиздин жашыңыз 40 жаштан өйдө болуп калган болсо, жылына бир жолу сөзсүз түрдө ушул холестеринге анализ тапшырып турсаңыз абдан жакшы болот. Эгер 5-2 өлчөмүнөн көп чыкса, сөзсүз түрдө чара колдонушуңуз керек. Ал чараны мен айтып өттүм, кыймыл аракет. Кыймыл аракетте эми кандай десем, өзүңүздү кыйнашыңыз шарт эмес, баардык жакшы нерсени аздан баштаса болот. Мисалы, күндө жасаган кыймыл аракеттериңизди байкап көрүңүз жана ошого бир аз кошумча кошуңуз. Муну бир жума аткаргандан кийин дагы бир аз кошумча кошуңуз. Биз үчүн өтө кыйын болгон көнүгүү бул олтуруп туруу көнүгүүсүн аткаруу эң кыйын. Мисалы мен үчүн ушул көнүгүүнү күнүнө бир жол болсо дагы, бир жасаганда 3 жолдан, мисалы бир жасаганда 5 жол санап отуруп турасыз дагы, 1-2 мүнөттөн кийин дагы 5 жол олтуруп туруп коесуз, дагы 5-10 мүнөттөн кийин дагы бир жол аткарып коесуз. 3 жол аткарсаңыз пайдасы жакшыраак болот. Жана күнүнө балким бирден болсо дагы кошосуз. Мисалы бүгүн 5-өөнү, эртең 6-оону, бир айдан кийин 10го жететтирсиз балким. Шашылыштын кереги жок. Аздан болсо дагы ушул нерсени аткара бере турган болсоңуз, сөзсүз түрдө өтө жакшы натыйжага жетесиз. Бирок эч убакта өзүңүздү зоруктуруп кыйнап койбоңуз. Өзүңүзгө ошол басымды аз-аздан берип барсаңыз, жыйынтык абдан жакшы болот. Сиздерге бүгүн жеткиргим келген ушул. Катталып колдоп коюшуңузду суранам. Буюрса, мындан жакшыраак, мындан пайдалуураак болгон маалыматтарды дагы да жеткире бергенге аракет кылам.